Тигилже бул жылда даталуу бир окуя мааракеге, коомдук же глобалдык проблемага байланыштырып атоо тарыхчылардын айтымында эзелтен келаткан салт. Өткөн 2016 жылы Кыргызстанда тарых жана маданият жылы деп жарыяланган. Бул багытта атайын дирекция да түзүлгөн. Бүгүнкү күндө андагы иштер жыйынтыкталып, өткөн жыл ийгиликтүү болгондугу белгиленүүдө. Өзүбүздүн негизги өзөктүү эң чоң руханий каркасыбыз маданият менен тарыхка кайрылдык. Көптөгөн иштер аткарылды. Биринчи кезекте ушул көп жылдардан бери жакшы мамлекеттик деңгээлде, президенттин деңгээлинде каралбай келген маданиятка чоң көңүл бурулду да. Бул дагы өзүнүн түшүмүн берди десек жаңылбайбыз. Ошондой эле тарых жылы биздин улуттук тарыхтын, тарых илиминин өнүгүшүнө өзгөчө чоң салым кошту. Биз биринчи жолу Кыргызстандын эгемендүү тарыхында кыргыз тарыхынын академиялык 3 томдугун чыгардык. Ошонун бир катарда эле эл аралык деңгээлде, жалпы улуттук деңгээлде, республикалык деңгээлде иш-чаралар өттү. Эң башкы ушул жылдын өзгөчө бир лейтмотив катары экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюн айтсак болот. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 25 жылдыгы. Тарых жана маданият жылына карата аталган дирекция массалык маалымат каражаттарынын арасында мыкты материалдар үчүн сынак жарыяланган. Анда чыгармачыл топ кыргыз жергесиндеги тарыхый жайлар менен белгилүү инсандардын баянын иликтеп чыгышы керек болгон. Бүгүн 7 каналдын бир нече циклдан турган тарыхнама көрсөтүүсү үчүн сыйлыктар ыйгарылды. Ошентип асман мелжиген тоолордун коюндагы Ташырабад кылымдарды карытса да аны ким, качан, эмне максатта курганы так эмес. Жалпы эле ушул жылды чагылдырууда өзгөчө салым кошкон массалык маалымат каражаттарына дагы дипломдорду бердик. Ошонун катарында мен өзгөчө ушу 7 каналды бөлүп айтар элем да. Себеби 7 канал атайын ушул тарых маселесине дагы, маданият маселесине дагы ушул рубрикаларды ачып, мына тарыхнаме деген рубрикасы долбоору өтө мындай бир элдин кызыгуусун туудурду. Көптөгөн ушул Кыргызстандын тарыхындагы эстеликтерди, архитектуралык эстеликтерди, байыркы тарыхый эстеликтерди элге түшүндүрүүдө, элге жеткирүүдө чоң эмгек сиңирди деп айтсам болот. Себеби ушунчалык жанагы таануучулук, артуучулук функцияны аткарган бул берүү жалпы кыргыздардын ичинде ошо өзүнүн рейтинги боюнча дагы алдыңкы орунда турат. Анан жалпысын айтканда ушул өзүнүн жаштыгына карабастан 7 канал азыр бүгүнкү кыргыз журналистикасында, кыргыз тележурналистикасында алдыңкы авангард катары келатканы өтө кубанычтуу. Ошондуктан бүгүн биз ушул 7 каналдын жетекчилерине, ошондой эле башкы редакторуна, ушул тарыхнаманын алып баруучусуна ушул жылдын мыкты деген дипломун тапшырдык. Аталган сынак Маданият, маалымат жана туризм министрлиги, тарых жана маданият жылын даярдоо жана өткөрүү боюнча мамлекеттик дирекция тарабынан уюштурулган. Ал эми республиканын 7 областын кыдырып, тарыхый маанилүү жайларга иликтөө жүргүзгөн чыгармачыл топту Каныбек Темиров жетектеген. 7 областты кыдырып тарыхнама көрсөтүүсүн тартып чыктык. Албетте 7 областта эң бир тарыхый жайлар, алардын көпчүлүгү жалпы элибизге маалым. Бирок ошентсе да биз тереңдеп иликтеп, Илимдер академиясындагы тарыхчылар жана башка ошо жергиликтүү калктан биз маалыматтарды чогултуу менен мына ушул циклдык 7 көрсөтүүнү тартып бүтүргөнбүз. Бүгүн тарых жана маданият дирекциясы бизге өзүнүн дипломун берди. Биз буга албетте кубанычтабыз. Тарыхнама көрсөтүүсү өлкө президентинин каржылык колдоосу менен тартылган. Ал берүүлөр быйылда кайталанып көрүүчүлөргө сунушталат. Анткени жергебиздеги аты алыстан угулган жайларга ар кимдин эле барууга мүмкүнчүлүктөрү боло бербейт. Мындан тышкары тартылып даярдалган көрсөтүүлөр мектеп окуучулары үчүн колдонмо материал катары пайдаланса болоорун тарыхчылар белгилешкен. Рамиз Каимов, Каныбек Темиров, Марат Парпиев, 7 канал, Бишкек шаары.